Мына, кимчи жасап атабыз. Мында атайын горький перец, болгарский перец, чеснок, имбирь, туз, мурч, кара мурч, жусай, туз, алма, ашпурт кошулган, сахар кошулган. Анан мына мынтип эзип эзип, жакшылап аралаштырып туруп, анан даярдап алып туруп, анан оройбуз. Анан даяр турган капустаны, туздалган жумшак капустаны шыбайбыз. Мына, моундай петрушкаларды кошобуз, аралаштырып, анан атайын колго тууралган сабиз, редька, мындай редька дагы кошобуз, колго тууралган бул. Анан мыжыйбыз. Жакшы аралаштырабыз. Биринчи ушундай капусталарды туздап, 3 күн, 2 күн коюп коюш керек. Тузу сиңгенден кийин анан ушундай бөлүп, жуп-жумшак болот. Бул ийилип турат, ийилип жуп-жумшак болот. Анан монтип фаршты алып, эме, суюк приправаны алып шыбай баштайбыз бирден. Мына, мынтип бирден, анан ачабыз, кайра шыбайбыз. Бул корейлердин эң жакшы көргөн салаты, тамагы. Бул абдан пайдалуу, витаминдерге бай. Күжүмпө кинчанди деген бир кинодо ушундайды көп жасашат. Бул биз жасабасак дагы, аракет кылып жасап жатабыз ушундай кылып. Анан бир күн, 2 күн сиңип, даже бир жума, 5 күн, 6 күн өткөндөн кийин анан сиңип, өзүнүн даамына келет. Анан кыш бою бул такыр бир чети жакшы экен, ачыбайт экен.